Abbasin çeli. Sulumes yine sen çeli. Assalamu alaikum, salamastar, urmattu, Süper TV'nin görmenleri. Barınızlarga, iyiliktüü gün kalayım, aman balınızlar. Ишен Назаров, туулган жери, Жалабат облусу, Аксы району, Карасуу айылы. Туулган күнү 1989 жыл 17 май. Билими Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин студенти. Жетишкен ийгиликтери Суперинфо гезинин тандоосу боюнча 2018 жылдын супер дебюту жана Апакемыры жылдын супер ыры наамын жеңип алган. Популярдуу урлары Апакем, Сүйөм сени жана башкалар. Үй бүлөлүк абалы, үй бүлөлүү бир кыздын атасы. Ишен Назаров Суперинфо гезинин тандоосу менен 2018 жылдын супер дебюту аталса, анын аткаруусундагы Апакем чыгармасы жылдын супер ыры наамын ататыган. Бир жыл ичинде маңдай терин төгүп иштеген ырчы сыйлыкты алгандан кийин кесиптештеринин ага кылган мамилеси өзгөргөнүн айтат. Баягы эмгекти баалаган сиздерге биринчиден рахмат айткым келет. Суперинфонун жалпы жамаатына бизди ырдагандан кийин баягы көп жактан жакшы үмүттөр бар болчу, бир наам аттап калса экен деп анан күтүлбөгөн жерден чындыгында мен өзүм көрүп калдым. Сиздер айтып калдыңыздар, ушундай ошонун ссылкасын жиберип, ушу биздин жыл мыктыларына илинип катышып атасыз деп. Анан күтүлбөгөн болчу менчи чындыгында. Аябай мына жаңы жылга чоң белек болду десем болот. Жалпы ошо бизди колдоп берген кыргыз элине, күйөрмандарга чындыгында ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар демекчибиз. Буюрса бул албетте бул сиздердин сыйлыгыңыздар биздин чыгармачылыкка чоң стимул болот деген ишеничте турабыз. Дагы жакшы жакшы чыгармаларга дем күч берет. Жанымда жүргөн башка адамдарга бул сыйлыкты алгандан кийин көз караш башкача болот экен. Ушул адамдардын сага караган көз карашы. Бир аш мурдага караганда бир жакшы бир сыйлыкты алгансың деген сыяктуу болуп мамилеси өзгөрүп калды адамдардын айтымчылыгы. Ырчы 6 жылдан бери шоу бизнестин казанында кайнап келе жатат. Анын репертуарында 10го жакын ырлары бар. Бирок анын бактысын акын Баян Акматовдун калемине таандык Апакем аттуу чыгармасы ачкан. Мен бул жака ушу борборго окууга тапшыргандан баштап аралашып баштадым. 2011 жылы тапшырган. Ошол кезде аккордеон менен ырдап жүрчүбүз. Бирок эстрадный жаздырып 2012'lerden баштап калдым окшойт. Ырды жакшы эле жаздырдык. Бая жаштык десем да болот. Шашып сапатына карабай деп ыр жаздыра берет дегенде эле көп жаздырып койтурмун. Анан ал ырларым деле бирок кээ бир угармандарын тапты. Анан кийин эң акыркы чыгарма бул сөзү Баян Акматов атаандык Огону Кубаныч Алиевдин Апакем деген чыгармасын ырдадым. Жакшы болду буюрса. Апакемге чейин жакшы эле чыгармаларды ырдаганбыз. Ошо жана айтып өткөндөй сапатына бир аз карабаганбыз, көңүл буруп алганбыз, жаштык болгон. Андан кийин ошо Апакем ырыбызды жаздырдык. Болушунча аянган жокмун. Сапатына чындыгында карадым. Жакшы күчтүү аранжировщик Милан Ниязов деген байкөзгө жаздырдым. Үн түшүргөн жерлерин да жакшы жерден түшүрүп, Кудайга шүгүр жакшы ыр болду. Эми мен ойлойм бул баары жагынан төп келген чыгарма болду деп ойлойм. Сөзү дагы Баян Акматов байкебиз жакшы жазган, Огону Кубаныч Алиев байкебиз жазган. Бизге буйруп аткарып алдык. Андан кийин буюрса келечек алдыга. Мен азыр эң ушул учурда эң сапаттуу жакшы ырым ушул Апакемдин чыгарма деп ойлойм. Бул кийинки чыгармаларга албетте ушунун деңгээлинде жазабыз деген ниеттебиз. Ишен Назаровдун балалыгы өзү туулуп өскөн Аксынын Карасуу айылында өткөн. Аны жакшы билгендер жоош деп ойлошот. Чынында тентектиктин планын убагында жакшы эле толтургам деп күлөт ырчы. Шоктук кылчыбыз биз ушу аталаш 3-1 тоон бир класста окуп алдык. Назаровдор болуп окуп алдык. Назаровдор деген фамилия ушундай эле аябай хит болчу мектепте. Бирок жакшы жагына эмес да жаман тентекти кылып ушул жагынан аябай көп чыкчы. Биз акыркы жылы ушул бүтүп атып экзамендер убагында биз 11 класс 9 класстар менен баягы бир учурда башка окуучулар жок консультация болуп калган учурда барып калып
Biz ağaçı dedap şinden öz görüyle çoğuyoruz. Biz de 11 çıkasıqanda görsetöz degen nememen jürüp köp tele görsetken öz. Biraz korkutmuş bol koyuyla. Emi okşuluk günde çamça suup aldırıp kalasın. Aldırıp duş esi değil mi? Duş esi aldırıp içken biz. Anan programın artı çıkıp etti de giyin. 11 çıkasıq için ayva yakışı bütüp geldik. Bütüp geldik duruş olalım 11 çıkasıda. 9 çıkasıda biraz korkutup koyup. Özde akırkı egzamen kaldı öyle. Milit semenen çıkıdı. Yaş oğlu geçti bir ayva korkunuştu bol. Cürekte kalp kalan bol. Hazır restep görsen. Jönel al okçuluk gündel 11 çıkasında balalık keskende. Hazırkıga salıştırmalı. İşen Nazaровтун атенеси чыгармачылыкка жакын, музыканы түшүнгөн адамдар болсо да, ырчы болом деген ой анын түшүнө да кирген эмес. Шаарга биринчи жөн эле келип алган, мен окууга тапшырам деп келбей эле мындай эле Жалбатка тапшырган, биз окууну 15 класс бүткөндөн кийин ал жакта бир 10 күнчө жүрүп туруп эле бүт классташтарым Жалбатта жок болуп калганына байланыштуу бул жакта болуп калды. Анан бир жезден мен эле келе бергем. Жөн эле келгенде бир келип кетейин, көрүп кетейин Бишкек. Geliyorlar şu ben. Klasaştarım bir yaktan Mayram 31 Ağustos'a tuş gelip kaldım gelgen malda. Anan Ayant'a çıkkan dilerim Mayram bolat durdu. Anan kızık çındığına kızık boldu. Ayılda cürzüm. Gelgen günlü şunda çoğun Mayram'a tuş gelip kaldım. Konsert bolatı. Yaşo, bunda şetil yaşo bir yakta gen o deyende. Ayılda unuttum da. Anan Jalbatta okumda taştap türlü bulacakta kalıp kaldım. Bulacakta anan gen. Ne cümüş kılasın kolumun. Baya ayılda cürgünde kara cümüş, başka cümüş kılıp cürüzüm. Стройкага иштедик. Окуй турган оюм жок болчу бул жакка негизи. Ошентип эле бул жакта жакшы курулушта иштеп калдык. Бир эки жылча иштедим окшойт, бир жылдан ашык иштедим. Анан кайра айылга барып, айылда да бир жылдай иштедим. Ал жакта эле ошо стройкада иштедим. Анан жүрүп-жүрүп кайра үйдөгүлөрдүн сунушу менен ошо Бишкекке Бешин Алиева тапшырасың деп 2011 келип тапшырдым. Жакшы келип тапшырып эле ошондон кийин эле стройкада калды. Алгачкы биринчи курска келип туруп эле шыгырдап аккордеон ойночумун ошо мурда кезде эле. Баягы 3-чү 4-чү курстун балдары менен жумушка бул жактан ырдап тойго чыгып калып жакшылык ырдап калдык. Анан ырдап тапкан акчаң мен үчүн ошондо эң эсимде 300 сомго жакын акча тапканбыз. Стройкадан деле бир күн кечке иштеп 300 сомдон айланчу да. Анан салыштырмалуу аябай жеңил экен. Стройка калды, ошо мен окуумду уланттым. Азыр дагы эле улантасам окуумду бүтө албай атам. Ушундо 7-нчи жылга кетип атабы? 7-нчи жылга болуп калды. Негизи бүтүшүм керек болчу, мен өз окуумдан кечте тапшырган, анан кийин шартка байланыштуу 3-чү курстан кийин заводчуга сырттан окуйм деп. Заводчуга 6 жыл экен, бизде 5 жыл болчу. Ишен Назаровду тагдыр бекеринен Бишкекке айдабаса керек. Ал университетте окуп жүрүп, өмүрлүк жары Наргизага жолугат. Алар 5 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп, окууну аяктаган соң баш кошушкан. Учурда жубайлар 2 жаштагы Адеми аттуу кыздын атенеси. Келинчегим деле ошо мен окуган жайда окуган. Мындайча айтканда ошо чыгармачылык чөйрөгө жакыныраак. Бирок азыр балам менен үйдө. 2015 жылы үйлөнгөнбүз. Ал 1992 жылкы менден бир курс өйдө окучу. Мен кеч тапшыргам. Мен биринчи курска келгенде таанышкам. 5 жыл сүйлөштүк. 5 жылга жакын сүйлөштүк. Сүйлөшүп 2015 үйлөндүк. Азыр үйдө 2017 жылкы Адеми деген кызыбыз бар. Январда бул экиге чыгат. Ошол кыз менен азыр үйдө бирибири менен алаксып отурушат. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дегендей, ырчы аккордеондо гана эмес, комуз, фортепиано, гитарада эркин ойной алат. Кызыгы ага музыкалык аспапты ойноону эч ким үйрөткөн эмес. Музыкага болгон кызыгуум күч болгондуктан өзүм эле үйрөнүп алгам, дейт ырчы. Мен биринчи класска чейин негизи комуз ойночумун. Биринчи класста кадимкидей эле ошо ырдап Алиппен Майрамда ырдагандарым бар. Аккордеон деле ошол кезде түшүнчүм Ямаханын деле түшүнчүм. Ямаханы ойной берчү элем, бирок аккордеон бир аз чоңураак. Анан көтөрүп ойнош ыңгайсыраак да, кичинекей болгондукка байланыштуу.
Байкен мойнет үйді, үйдерлерін бар әлі шо музыкаға жақын. Улан деген байкен макардан алып келіп, ойнап жүрдік. Тақта айтқан, ешкімді үйреткен жоқ. Адам езілденіп, өзінді езілдеп. Ойнап отқан музыкаларын көріп тілеп, ұшыл жерден ұшында үйін шығат екен. Чындығын ұшы бая сұлық болды деген ұшылдық. Бас-бас өле үйрен олғам.